Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Буюрса, алдыңыздарга Ноокат району Калелин айылынан тектүү ат сатууга чыкты, достор. Аттын толук маалыматын азыр эмнеде Сагын байкеден алып беребиз. Сагын ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшысызбы, ака? Жакшы. Сатууга чыгардыңыз. Ооба. Ат көчөсү келишкен экен, а, жаныбар, а? Бул ат кайсыл жактан келди, ака, сизге? Жалал Абад. Жалал Абад Ачыдан, а? Улагы кандай экен, ака? Улагы 100. 100 возвраты мененби? Возвраты менен, ооба. Жашы боюнча кандай болду, ака, бунун? Жашы 3 жасы, 7 жаш. 7 жаш. Бою? Бою 1.60. 1.60, а? Доставкалары барбы, ака, уюштуруп бересизби? Ооба. Өзбекстан, Тажикстан, любой жактан чала берсинби? Ооба. Болду, ошондой токтоп туруп. Буту колу таза, жеби. Ден соолугу ден жакшы. соолугу. Ошол, туугандар, мына буту колу таптаза экен. Жоошпу? Өтө жоош болгон. Башкалар карайт. Мына жылоолоп койчу бирок. Алдыга жылоолоп койчу, калк калк. Болду, кайта бер. Номерлерди экранга калтырып кетебиз. Достор, жаккан болсо, чалып, байланышып, сүйлөшө бересиздер. Акчасын канча дейсиз, ака? Акчасын Жакын азыр болуп эле акча айтасыз. керек болду. 200 дейбиз. 200, а? Ооба. Болду. 200 миң сомго коюлду. Өтө сонун койдуңуз, ака. Соодаңызга береке.